Дордой базарына жакын жерден ушул үй сатат. Бул жерде чоң үй подвалы менен жана мына алды тарабы да кенен, төрүндө дагы бош жери бар. 5 сотук жерде жайгашып, төрүнө бир склад салып колдоносуздарбы, Дордойдо иштеген байкелер же квартирный бизнес кылып иштетесиздерби, керектүү документи полный бар, центральный канализация бар, түзмө түз ээлери менен байланышасыздар. Сатылуучу үй Келечек конушунда жайгашкан. Сиздер 55 көчө менен келесиздер дагы, Келечектин кире беришинен Келечектин негизги көчөсүнө киресиздер. Жакын жерде мектеп, бала бакчалары. Анан келе берсеңиздер, бул жерде Донни Пери деген салон. Бул 9-көчө, негизги көчө жана 9-көчө кесилишинен кирсеңиздер эле, бул бешинчи үй, сатылуучу үй болуп калат, туугандар. Анан чыксаңыздар эле, бул жерден жүргөн автобустар, маршруткалар дагы бар. Жана айткандай, Дордой базары мына жакын аралыкта жайгашкан. Мынакей, туугандар, бул үйүбүздүн көчө тарабы, direct Келечек, 9-көчө, 50-үй. Центральный көчөдөн кирсеңиздер эле, жолдун өйдө турган дагы бешинчи үй болуп калат. Участогунун аянты 5 сотых. Эң эле чыгыш чек, бул кошунадан батыш чек арасы болсо, тиги кошунага чейин. Туугандар, караңыздар, кошуналар райондун көрүнүшү. Жол кенен, тынч, электр энергиясы бар, прожекторлордон чейин орнотулган, суу бар, центральный канализация бар экен. Мектеп, бала бакча, мечиттер, баары бар, туугандар. Видеонун башында айткандай, Дордой базарга мына түз эле жөө эле өтүп барсаңыздар деле болот. Негизинен кааласаңыздар, чоң үй бар, жашаганга үй, кааласаңыздар, базар жакын склад, кааласаңыздар, квартирный бизнес аласыздар. Эми алган киши карап көрөсүздөр. Сиздерге эми үйдүн ички тарабын, короолорун көргөзөйүн. Мынакей, бул короосу. Бул жерде 9,5га 9,5 болгон үй, плюс ылдый жагында полный подвалы и өйдө жагы мансарды деле бар экен. Талык бутелек мансард кыла алсаңыздар болчудай жери. Жакшы жери, туугандар, подвал менен биринчи этаждын ортосу монолит и өйдө жагы дагы монолит экен. Ошо мансардты же эме кылып кошуп алсаңыздар деле болот. Алды тарабында, караңыздар, стяжка болгон жери, төрүндө портер турат, туугандар. Ал жерде навестин түбүнө деле бир үч машина, андан сырткары бул жагында деле бир көп эле машина койсоңуздар болчудай көрүнөт. Могул жерде гүлдөр, жашыл зона, мында изгороддору. Бул чоң гараждын бул жагында, туугандар, дагы бактары, жер жемиш эккенге жери бар. Аларды азыр көргөзөм сиздерге. Биринчи болуп үйдүн ички тарабын көргөзөйүн. Кирсеңиздер, кенен коридор. Бул жерден калган бөлмөлөргө өтүп кете алабыз. Бул жерден тааныштырып баштасак, котел, андан кийин бул жагында санузел и андан кийин балдар бөлмөсү. Мынакей, жакшынакай ремонт, туугандар. Кухня, тамактануучу бөлмө, түштүк тараптан терезелер, темир решеткалар, кондиционер и кухонный мебель, раковина орнотууларына чейин чыгарылып, документ, кызыл китеп, техпаспорт, баары колдо, керек документтер келгенде ички тарабын көрөсүздөр. И бул жагында спальный бөлмөсү, туугандар. Мынакей, туугандар, караңыздар, ушундай чоң гараж. Анан бери жагына карай жүрсөңүз, үйдүн түштүк тарабынан көрүнүшү. Бул жакта мына жер жемиш эккенге жери, бактары. Мына эң эле түштүк чек ара тиги кошунага чейин болуп, бул жак чек арасы мынакей дайын. Үйдүн бул мына түштүк тарабынан көрүнүшү. Сиздерге подвалды көргөзөйүн. Мынакей, бул подвал, туугандар. Могул жагында бир склад сыяктуу колдонгон бөлмөсү. Анан бери карай жүрөсүздөр, бул жагында дагы ушундай бөлмөсү, ылдый тарабы стяжка. Могул жакта бөлмөнүн банясы бар экен, дубалдары полный кафель. Мынакей, туугандар, кызыл китеп, техпаспорт, керек документтери полный бар, эч кандай ортом жок, түзмө түз ээлер менен байланышасыздар. Баасы 105 000 доллар, дагы соодалашам, сүйлөшөм дейт. Ээсинин номери 0702 34 02 13, туугандар.